Рахмат, Канат Киризбекович, саламатсыздар, урматтуу кесиптештер. Негизинен өкмөттүн курамында Улук Асамединович айымдар, жаңы айымдар келе жатыптыр, биз сүйүнүштөбүз, бирок чынын айтыш керек аз да. Анан Айсулуу Турузбековна айтып кетти, жок дегенде замдарды дагы анда көбөйтүш керек. Өкмөттүн курамында ошол балансты сактоо боюнча. Андан сырткары мына көп суроолор болуп атат да, биз эми мындай ар бир министрлик боюнча таблицаны ала элекпиз, бирок ошентсе дагы мына ирилештирүүнүн негизинде мисалы үчүн саламаттыкты сактоо министрлиги, социалдык коргоо жана эмгек министрлиги биригип атат да. Ошондуктан кыскача айтып койсо болобу, ушул министрликти жетектеген адам кандай иштейт да, көз карашын айтып койсоңуздар, кантип бириктиресиздер? Мисалы үчүн социалдык коргоо жакта жөлөк пул бар, ал жерде эмгек бар, калкты орноштуруу бар, башка маселелер толтура да. Урматтуу Аида Камчыбековна, сурооңузга рахмат. Чындыгында эң көйгөйлүү тармактардын бири эми Алымкадыр Савердинович ооба жетекчилик тажрыйбасы балким азыраак, бирок ушул саламаттыкты сактоону ылдый жагынан мындай түпкүрүнөн түшүнгөн киши катары ишин улантып жатат. Эми азыркы алдыда келе жаткандагы чоң сыноолор бар ковид боюнча азыр. Андан сырткары сиз туура айттыңыз, биз анын үстүнө азыр мына социалдык өнүгүү министрлиги дагы ушул кишиге Алымкадыр Савердиновичке жүктөлүп атат. Эми биз пикир алмаштык. Алымкадыр Савердинович дагы болгон күч аракетимди жумшап ушул жаатта жакшы иш алып барам. Албетте министр өзү жетишпейт. Биринчи орун басары катары ушул социалдык өнүгүү министрлиги, бул жактагы канча толгон токой пособие, социалдык маселелер биздин ушул Кудайдын жаратканда ошондой анча мынча инвалидтер, бир топ маселелер, толгон токой маселелер бар. Ал жак боюнча сөзсүз күчтүү замминистр. Ал министрлик эми бул жерде өкмөт мүчөсү жойлоп атат, бирок министрликтин функциясы мен ойлойм, наоборот, функцияларын биз күчөтөбүз. Бул жаатта дагы өз алдынча иш алып барабыз. Анткени урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин дагы ушу жетим балдарга, аларга үй салуу маселеси, өзгөчө көңүл буруу, ушул жакырчылыкты жоюу, ушулар боюнча дагы өзүнчө жакшы жумуштарды алып барабыз деген бир ниеттер бар да. Мен ушундай жооп берет элем.